бул псориаз оорусу убакыт менен козгоп турат. Бул сезонный деп айтылат. Тышканы кантип өтөт? Тышканы билинбей да. Билбей да. Бул оорунун козгошуна дагы мына нервный системада көп роль ойнойт. Дары-дармекти Кыргыз фармация бизге камсыздап берет. Бул жак ооруганына 20 жылдан бери. Тери эң чоң коргоочу орган болуп саналат. Терide кандайдыр бир өзгөрүүлөр болсо, же болсо ички организмде өзгөрүүлөр болсо, териде да кандайдыр бир бүдүрлөр пайда болушу мүмкүн. Териге биз кандай кам көрүшүбүз керек? Дарылоо жолдору бүгүнкү чыгарылышыбызда айтылат. Саламатсыздарбы? Бул ден соолук программасы ЛТР каналында. Псориаз – өнөкөт иммундук тери оорусу. Бул оору тери клеткаларын демейдегиден алда канча тез регенерацияланышына алып келет. Натыйжада кызарып, бляшкалар, калың катмар пайда болот. Адатта чыканак тизе баштын териси жана желке аймактарга таасир этет. Бирок дененин башка бөлүктөрүндө да пайда болушу мүмкүн. Псориаз тез арада дарылоону талап кылган олуттуу оору, бирок жугуштуу эмес. Аутоиммунный оору деп айтылган себеби адамдын организминде иммунный система мындай нарушение болгон убакта өзүнүн мындай здоровый кожаларга мындай атаковой баштайт дагы. Ошонун себебинен мына адамдын организминде мына терисинде мисалы үчүн определенный бир убакытта тери эски терилер кайткандан кийин алдынан жаңы терилер иштелип чыгат да. Ошол процесс нормада где-то 28 күн, 1 айга чейин болот дагы. Бул псориаз оорусунда иммунный система нарушение болгонго байланыштуу бул процессти тездеткени үчүн жанагы клеткалар тез бөлүнө баштайт да. Бул теринин эң үстүнкү слоюнда эпидермисте деп. Ошого байланыштуу мына псориатикалык элементтер, папула деп коет, бляшкалар, ошолор адамдын терисинде пайда боло баштайт. Но псориаз оорусу бул негизинен дүйнө жүзүндө мындай жанагы неме статистика боюнча жалпы эл населениянын 1-2% чейин ошо псориаз оорусу менен мындай чалдыгышат деп айтылат. Анан бул жерде псориаз оорусунда адамдын мындай жашында, жаш кары дебей, мындай любой возрастта мындай пайда болчу оору да. Анан бул жерде немеси аялдарда же эркектерде көп болот дедибейт. Бул жерде аялдарда да эркектерде дагы бирдей кездешүүчү оорулар болуп эсептелет. Бул оорунун алдын алсак болобу? Ошол факторлорду генетический предрасположенность ооруларды мындай пайда болбош үчүн бул адамдар мынау инфекциялык оорулардан этияттап, иммунитетти көтөрүп, вакциналарды алып, мына тамактануу, туура тамактанып, мындай здоровый образ жизни мындай деме менен машыгып, физкультура менен машыгып, ана диетаны сактап, неме кылган болсо, бул оорулар мындай кайталабаш керек да, пайда болбош керек, кайталабаш керек. Эгерде ушул нарушениялар болгон болсо, бул оорулар кайра мындай обострение бериши мүмкүн да. Анын алдын алыш үчүн, ошон үчүн бул жерде ушул бейтаптарда псориаз оорулары менен келген убактарда көбүнчө ошол тамак ашты, туура тамактануу, өзүн алып жүргөндө ошол мындай өтө мындай көп күнгө күйбөш, жанагындай химикаттар менен көп контактта болбошу, ошол жөнүндө бул немелерди түшүндүрүп айтылат да, режимдерди айтылат. Псориаздын так себептери белгисиз болсо да, генетикалык жана экологиялык факторлор роль ойнойт. Иммундук система жаңылыш түрдө тери клеткаларына чабуул жасап, алардын ашыкча калууна келишине түрткү болот. Стресс, инфекция, травма жана кээ бир дары-дармектер ооруну козгошу мүмкүн. Псориаздын симптомдору ар бир адамда ар кандай болушу мүмкүн, бирок жалпысынан төмөнкү симптомдор кеңири тараган. Кызыл кабырчыктуу тери бляшкалары, кытышуу жана оору, тырмактын деформациясы, тери жарылып канагуу, териде күйүү сезими байкалат.
псориаз оорусунун өзүнүн мындай жүрүшү мына течение деп коет. Бул өзүнчө мындай стадияларга бөлүнөт да. Прогрессивный стадия деп коет. Бул стадияда оорунун жаңы башталган убагында, жаңы пайда болгон убактарда ошол жанагы пайда болгон элементтердин баары мындай кызыл цветте болуп, анан ошо жанагы теринин кычышканы көп болуп, кээ бир псориатический элементтер деп коет, папулы бляшка деп коет. Ошол пайда болгон элементтер мындай периферический рост деп мындай чоңой баштайт дагы, барып бири менен кошулуп отуруп, аны чоң бляшный элементтер деп коет. Ошолор мындай кычышканы көбөйтүп, анан мындай оорутушу да мүмкүн да. Бул прогрессивный стадия деп коет. Бул стадияда көбүнчө мына кийим кечен кийгенде мындай көбүрөөк мындай трение болгон жерлер болгон болсо, ошол жерлерге дагы жаңы элементтер чыга башташы мүмкүн. Бул прогрессивный стадия деп коет. Стационарный стадия деп жанагы процесстен кийин стационарный стадия өткөн маалда уже жанагы псориатический папула бляшка деп коет. Алар уже жанагындай бири-бири менен кошулуп мындай рост токтойт дагы, үстүлөрү мындай ак катмарчалар менен каптай баштайт. Андан кийин 3-чү стадиясы регрессивный стадия деп коет. Ал регрессивный стадияда үстүндөгү жанагы катмарчалар түшкөндөн кийин ошо акырына барып ошо немелери жаралардын ордуларында ошо дактары калып кетет. Бейтаптар кайрылган маалдарда көбүнчө эле ошол жанагы прогрессивный стадия деп коет. Оорулар козгогон маалда көбүнчө ушул маалда көп кайрылышат. Себеби деген ошол маалда бул оорунун ошол мындай кытышканы, кээ бир чоң жаралардын оорутканы адамдарды мындай доктурга кайрылууга муктаж неме кылат да, зарылчылык келет да. Ошол маалдарда ошо лечениясын кылганда дагы, тактика лечениясы дагы ошол процесске карап туруп лечение кылыш керек. Мисалы үчүн ошо прогрессивный стадия деп коет. Бул козгогон маалда ошол маалдарда лечениясында мисалы үчүн физиолечение деп коет. Анан өтө күчтүү дарыларды, өтө күчтүү маздарды түшүткөнгө да болбойт. Себеби дегенде ошо берген маздардын өздөрү дагы мына прогрессивный стадияда ооруларды кайра козгоп, жаңы жаралардын пайда болгонуна мындай мүмкүнчүлүк алып келет да. Ошого карап, ошол стадиясына карап, анан акырында лечение кылат. Стационарный стадия деп, ошол стадияга келген маалдарда леченияны жүргүзгөндөн кийин үстүндө жана какаштар түшкөндөн кийин регрессивный стадияда ошол маалдарда анан светке физиолечение деп коет, ультрафиолетовый лучение деп. Ошондой кошумча мындай леченияларды кошконго болот. Бул өнөкөт илдет болгондуктан мисалы дарылоосунда ар кандай жолдорду издегендер көп экен да. Элдик медицина менен, баттар менен дарылап, негизи ушул оорунан кутулуунун жолдорун издегендер көп экен да. Бул боюнча сиздин оюңузду уксак негизи жардам береби? Же болбосо сөзсүз түрдө ушул салттуу медицинанын ыкмалары менен дарылаш керек? Эми мына салттык медициналык жолдор менен дарылаганга айтып кетет элем. Эми себеби дегенде башка жолдор менен дарылаган жолдор деле болот. Ал эгерде мындай жанагындай витамин түрүндөгү дарыларды ичип, витаминден жасалган жанагындай майздар же кремдер болгон болсо, ал зыяны жок боло турган болсо, жардам берген болсо, ал немелерди колдонсо деле болот. Но негизинен бул псориаз оорусу убакыт менен козгоп турат. Бул сезонный деп айтылат. Көбүнчө бул оорулар менен мына эрте жазда, кеч күздө пайда болгонго байланыштуу бул мындай ошол убактарда медициналык неме боюнча, протокол боюнча мындай толук лечение алганга айтып кетем да. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Жакшы жаттыңыздарбы, жакшы жаттырдыңыздарбы? Жасмина кандайсың? Буттарын көрсөтчү. Өтө туруп. Денең жакшы болуп калды, э? Денесинде бир аз бар, бирок буттарында бар. Физкабинетке түшүп атат, э? Үйдөн дагы лечениясын улантабыз же келип турасыздар, э? Азыр физкабинетте канча жаштан бери? 5 жыл болду болгон. Айлам. Түшүнө болуп калды. Азыр жылыш бар. Физкабинет бүгүн баштадык физиолечениясын. Анан витамин терапия башталды. Бул жак ооруганына 20 жылдан бери ооруйт. Кандай жаттыңыз? Жакшы. Кычышпайт абы? Диетаны сактап атасыз. Таза тамакты өз убагында берип ичип атасыздар, э? Таблеткаларды, дарыларды ичип атасыздар убагында.
Ош облустар аралык тери венерология борбору аймакта жападан жалгыз бейтапкана. Алыскы райондордон, облустардан, шаардан оорулар кайрылышат. Оорукана 1930 ачылган. Бир учурда 80 бейтапты кабылат. 40 керебет балдарга, 40 керебет чоңдорго арналган. Азыркы күндө бизде 76 кызматкер эмгектенет да. Алардын 22-си врачтар болсо, 26 медсестра, ал эми 13 орто медицина кызматкерлери, калганы акчы кызматкер болуп, жалпысынан 76 кызматкер эмгектенет. Анан азыркы мезгилде бул тармакта көбүнчө врачтарды, орто медициналык кызматкерлерди постоянно баягы өзүн өзү баягы өркүндөтүү максатында алар постоянно окууга жөнөтүлөт, билимин жогорулатуу боюнча. Биз эми бул тармакта 2007 жылдан бери бул фомус менен чогуу иштеп келебиз. Анан бул дары-дармектердин бүт камсыздоосу биз азыр кыргыз фармациянын негизинде заявкаларды берип, дары-дармекти кыргыз фармация бизге камсыздап берет. Дары-дармек боюнча биздин мекемеде мындай көйгөйлүү маселелер жаралган жок. Клинический протокол деп коет да. Биз ошол клинический протоколдун, клиникалык протоколдун негизинде дарылайбыз оорулардычы. Ал протоколдун бизге кандай берилген болсо, ошонун негизинде, клиникалык протоколдун негизинде больнойлорду дарылоо жүргүзүлөт. Оорулар эң алгач амбулатордук дарт тапма бөлүмүнө кайрылып, адистин көзөмөлүнөн өтүп, керектүү анализдерди тапшырып, бейтаптын абалына, илдеттин түрүнө карап, бөлүмдөргө жаткырылат. 7 кабинет бар. Ар бир кабинетте 2ден врачтан иштешет, медайымдар бар. Жер регистратура каттоо бөлүмү, касса, төлөмдөрдүн бардыгы через терминал төлөнөт. Бейтаптар келгенде через регистратуру каттоо бөлүмүнөн өтүп дарыгерлерге жөнөтүлөт. Ал жерден обследованиядан өтүп, андан ары анализдер алынат, стационарга жаткызылат же болбосо башка амбулатордук шарттарда дарыланат. Эртең мененки саат 8ден кечки саат 18:00 чейин иштейбиз. Суббота күндөрү саат 3 чейин кабыл алуу болот сөзсүз түрдө. Бизде 2 кабинет венерологиялык кабинет болуп эсептелет, мужской, женский болуп бөлүнөт, калган кабинеттер тери оору боюнча. Дарттан сакаю үчүн анын себебин так аныктоо керек. Бул жаатта лаборант адистери кылдат изилдөө жүргүзүшөт. В наших лабораториях мы Биздин лабораторияга кайрылган бардык жарандарга жардам көрсөтөбүз. Ош шаары жана Ош облусунун аймагынан кайрылгандардын канын иликтөөгө алабыз. Үй бүлөлүк дарыгерлер борборлорунан тартып жеке клиникаларга дейре бейтаптардан алынган кан биздин борборго келет. Бактериологиялык лабораторияда балдар, энелердин да каны изилдөөгө алынып, ар кандай урологиялык, гениталдык жол менен жуккан паразиттерди, жугуштуу грибокторду аныктайбыз. Адамдын башында, терисинде жана тырнактарынын түбүндө катылган бактерияларга чейин изилдөөлөр жүргүзүлүп аныкталат. Анткени биздин борбордо эмгектенген ар бир медициналык кызматкер сертификаттарга ээ, жогорку квалификациялуу дарыгерлер иликтөөлөрдү жүргүзөт. которые к нам направляет на Кандайсың, маман жакшысыңбы? Десолтар жакшыбы? Жакшы жаттыңбы? Бүгүн биринчи эмес, бүгүн экинчи операциясы. Кычканы кантты да? Кычканы пока билинбей эле. Билбей да? Убагында маздарды сүртүп атасың, Анан кийин кыздарга медсимазияга чыксаң, кыздар
колуң жетпеген жерлерге полный шифа берет. Эми бул жерде көбүнчө ошол жанагы бейтап псориаз оорусу менен келгенде кайсы форма менен келди, псориаздын кайсы формасы менен кайрылды, ошо формасына карап дарылар курс лечениясы жүргүзүлөт да. Анан эгерде денесинин баардык катталы териси мындай чалдыккан болсо псориаз оорулар. Булардын ошо бейтаптын даттануусуна карап ошол кытышканга каршы антигистаминный деп ошо дарыларды беребиз. Көбүнчө мына витаминдерди берилет, витаминдик терапия деп. Анан иммундук системаны көтөргөнгө аларга кошумча дарылар кошулат. Андан тышкары көбүнчө ушул мындай териге колдонуучу маздарды, кремдерди. Азыр эми күндөн күнгө дарылардын немелери көп, түрлөрү көп. Маздардын баары негизинен ушул немеси функциясы азыр ошол комбинированный деп азыр маздар чыгып атат. Негизинен ошол псориаз оорусуна колдонгондо жанагы теринин воспаление болгонун, үстүндөгү жанагы катмарчаларды түшүргөнгө жардам бере турган маздарды колдонот көбүнчө. Псориаз оорусу ооругандан кийин лечение алса, толук лечение алган болсо, алар көпкө чейин режим диетаны сактаган болсо, бул козгобошу мүмкүн. Эгерде диетаны сактабай, режим сактабаса, иммундук системасы начарлаган болгон болсо, бул оору мисалы үчүн кээ бирлеринде бир жылда бир жолу, эки жолу козгогон болсо, кээ бирлериники 4-5 жылда бир-эки жолу козгогон болсо, эгерде мындай убагында кайрылбаса, диетаны режимин сактабаса, өзүн ушул оору боюнча алып жүрбөсө, бул оорулар мындай тез козгой турган болушу мүмкүн жылына. Андан тышкары бул жарылар барып жанагындай жөнөкөй формадан, жанагындай бляшный форма деп коет. Ошондой теринин бардык катмарын жей турган формаларына өтүп кетиши мүмкүн. Чешуйчатый лишай деп коет. Негизинен бул псориазда ошол жанагы териге чыккан элементтердин үстүндө ошо какачтардын көп пайда болгону. Бул ошол жанагы генетический немеде, иммунный системада ошол жанагы клеткалардын нормадан тезирээк мындай деление деп коет, бөлүнүшүнө тездеткенге байланыштуу мындай незрелый клетка деп коет, ошолор пайда болгонго байланыштуу ошо элементтер псориатик папула бляшка деп, анан үстүлөрү ушундай катмарчалар менен басылат. Ошон үчүн чешуйчатый лишай деп айтылат бул оору. Бул чыгарылышыбызда терин өнөкөт илдети псориаз дарты жөнүндө маалымат бердик. Дарыгерлер айткан кеңешти эске алып, оорунун алдын алууга аракет жасаңыздар. Сиздерден соолук программасын көрдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.